Баарыңарга салам, достор! Видеонун башында айтып өтчү нерсе, достор, каналымда почти 1000 подписчик болуп калыптыр. Качан ровно 1000 подписчик болгондо, достор, мен 1000 рубль акча ойнотом. Подписка боло элек болсоңуздар, тезинен подписка болгула, достор. А биз болсо жаңы видеону баштайбыз. Бул видео Not Pixel ботту түшүндүрүп бер дегендер үчүн, достор. Старт басабыз. Бул деле, достор, Notcoin'дин чыгарган приложениясы. Көргөн болсоңуздар, достор, бул жерде какой-то сүрөт келип чыгып атат, но эки жолу экранга басып эле жакындата турган болсок, бул жерде өтө эле көп түстүү квадратиктер или же пикселдер бар. Ошол пикселдердин арасынан биз деле өзүбүздүн пикселдерибизди жайгаштырып иштейбиз, достор. Анын үчүн экранды эки жолу басабыз или колубуз менен жакындаштыра алабыз. Ушунча пикселдерди, достор, адамдар койгон. Биз дагы өзүбүздүн пикселди жайгаштырыш үчүн көк Paint деген кнопканы басабыз. Баскандан кийин, көргөн болсоңуздар, мага плюс 2 пиксель келди, достор. Мен эми дагы кара жерлерге басам, бир жерге дагы басам, дагы 2 пиксель келди. Бул жерде койгон пикселдерибиз канча көп турса, достор, могул жерде ушунча көп прибыль алып келип турат, достор. Канча көп турса, ошончо көп бизге деле прибыль келет. Мен азыр бирөөнүн пикселин жашыл цвет менен боеп койгонумда эле, достор, менин деле пикселдеримди келип бирөө боеп коюшу мүмкүн. Поэтому бул приложенияга тез тезден кирип, жаңыдан пиксель орнотуп, боеп турушуңуздар керек. Биз койгон пикселдер бизге көбүрөөк туруш үчүн, достор, бул жерден цвет тандап алабыз и бирөөнүн койгон кызыл пикселинин үстүнөн боеп коем, достор, мен деле, чтобы менде көбүрөөк турат, бирөө келип боеп албай. Пикселдерди жайгаштырып бүттүк, достор. Эми профиль өтүп алып, бул жерден биз Claim деген кнопканы басып топтоп алсак болот, достор. Бизге канча көп аякта биз койгон краскалар чыдап берсе, бизге ошончо көп бул жака прибыль алып келип турат, достор. И, соответственно, достор, ушул биз топтоп аткан пикселдер бизге реально акча болуп түшөт. Качан? Листинг болгондо. Бул жерге өтүп алып, биз задание аткарып пиксель иштесек болот или же Boost деген бөлүмгө өтүп туруп, Paint Reward, прокачка или улучшение кылып, бул жерден иштесек болот, достор. Мисалы үчүн, мен 200 пикселге прокачка кыла турган болсом, достор, мага ар бир кылган краскам үчүн эки эмес, үч пиксель алып келет, достор. Вот ушундай кылып, бул жерден прокачка кылып иштесеңиздер деле болот, достор. В принципе, ушул, достор. Бул жерде канча көп пиксель таба турган болсоңуздар, листинг болгондо ошончо көп акча утуп алышыңыздар мүмкүн. Поэтому азыр эле комментарийдеги ссылка аркылуу кирип ойноп, бул жерден көбүрөөк пиксель топтоп алгыла, достор. Баарыңарга рахмат, баарыңарга ийгилик!